Парламентке депутаттарды шайлоо өнөктүгүнө мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарда катышууда. Азыр кабарчыбыз биздин студияга түз эфирге чыгып жатат. Салават, сөз сизде. Рахмат кесиптеш, шайлоо өнөктүгүндө албетте мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн дагы шарттары каралган. Айталы, алар мейли майыптуулугу болсун, же болбосо көзү азиз болбосун, ушул шайлоого келип өзүнүн добушун бере алышат. Ал үчүн ар бир шайлоо тилкесинде атайын мындай лупа, бул деген ошол бюллетенди жакындатып көрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Мындан сырткары шайлоо тууралуу атайын инструкция Брайль шрифтинде жазылып, дал ошол жерде турат. Ошондой эле шайлоочу, мүмкүнчүлүгү чектелген шайлоочу добуш берүүдө эрежени бузуп же бюллетен туура эмес болуп калбаш үчүн атайын мындай коюлган, бул жака бюллетенди салып, каалаган партиянын номуруна өз добушун берүү мүмкүнчүлүгү каралган. Бүгүн деген ар бир шайлоо участкада деген мына мооракиндей чакыруу, мына чакыруу кнопкасы турат. Шайлоочу мисалы жардам керек болсо, ушундай кнопкага басса, басычуга сигнал кетет. Анан шайлоо комиссиянын мүчөсү чыгып, ушундай шайлоочуга деген жардам бериш керек. Бүгүн деген шайлоо участкаларга 30'дан ашык ден соолугун мүмкүнчүлүгү чектелген байкоочулар чыкты. Мындай байкоочулар деген бүт байкоочулар менен бирге иштеп деген Кыргызстандын 40 шайлоо участкасында азыр иштеп атышат. Эртең мененки 7'ден кечки 7'ге чейин, андан кийин дагы иштешет.